Кече жакында Норвегиянын Осло шаарында күрөш боюнча дүйнө чемпиондугу болуп, анда кыргызстандык балбан кыздар Айсулуу Тыныбекова менен Мээрим Жуманазарова алтын, балбандар Жоломон Шаршенбеков, Эрназар Акматалиев күмүш, ал эми Айпери Медет кызы Алибек Осмонов коло байгеге ээ болуп кайтышты. Өлкөгө мындай кубаныч менен кайткан спортчуларды элдин басымдуу бөлүгү мактап, сыймыктанаарын билдирип жатышты. Жеңиштин ысыгы тарай электе диний ишмер Өзбек Ажи Чотоновдун социалдык тармак аркылуу балбан кыздардын спорттук кийимдерине карата айткан сыны көпчүлүктүн талкуусуна алынды. Постто дээрлик жылаңач бүт дүйнө акарачкаларын, фигурасын көрүп жатат. Бул болбойт да, бир медаль берем десе эле көрсөтө бериш керекпи деп жазылган. Дал ушул ажекебиз бүгүн бизде конокто. Саламатсызбы, агай? Кош келипсиз. Assalomu alaykum, xush болуңуздар. Кече жакында эле өзүңүздүн бир Кыргыздын белгилүү балбан кыздары туурасында өзүңүздүн сын пикириңизди айттыңыз да. Дагы деле ошол пикирде кармануудасызбы же оюңузду өзгөрттүңүзбү? Мен биринчиден сын пикир катары эмес, биринчиден жана Мээрим Жуманазарова полуфиналга чыкты деген бир информация болгондо айткамда ушу биздин кыздар күрөшкөндүн ордуна үй бүлө курбайбы, ошо анан көрчү бала чакалуу болуп үй бүлөлүү боло албайбы деп ушундай бир пикир жазган. Анан мага каршы ар ким ар кандай сөз суроолорду берип, мындай комментарийлер жазып атты. Анан ошо жазышып атканбыз да. Анан ошо арасында ошо жылаңач болуп атпайбы, бүт элдер көрүп атат да жылаңач денесин деген сөздөр болгон. Анан бир кээ бир түшүнбөгөн жана жаштар арасында жаштар ушундай эме түшүнүшүн акарачка деген сөз колдонуп калган да. Анан ошондой эле болгон. Өзү негизи мен насихат катары айткам. Чынында медаль эле кийин бакпайт. Вот анан жана бирөөлөр келип ошо булар бизге медаль алып келет, анан тиги булдан мен ошол медаль силердин экономиканы көтөрө береби, электрический светиңердин баазын арзандата береби деп жазгам. Даже мен медаль алып келсем деп жазгам да, мен медаль алып келсем. Силер светиңер арзандап кетеби, же газыңар арзандап кетеби, же иманыңар бийиктеп кетеби, ушундай комментарийлер болчу. Анан Илим Карыпбеков андан монтаждап, бүт баарынан чогултуп, сөздөрдү ар жерден алып, анан кийин провокационный материал жасап берди. Анан ошодон чуу чыгарып берди. Анан даже мен 2 күн көргөн жокмун. Анан бирөөлөр айтты, чуулдадык го. Мен бул обычный эле го деп койгом. Анткени мен бир эле Facebook'та чыгам да көбүнчө. Обычный эле нерсе болуп аткан экен десем, көрсө бул башка барактардын баары соцсеттерге чыгарып берген экен да. Мен ошо кээ бир спорттун түрүнө да каршымын, кээ бирине биздин кыздардын катышышына да каршымын. Даже балдардын кээ бирлерине катышышына мен каршымын да. Бул биздин менталитетке да өздөрүнө деле пайда келбейт. Ал эми коомчулукта Чотоновдун пикирине каршы оюн айткандар да болду. Сакалчан байке тиги кыздардан кечирим сурасын дедим ичимден. Самты акарачка. Өзбек ажынын көзүнө акарачка көрүнүп жатса өзүнүн проблемасы. Оюнда эмне болсо көзүнө ошонун элеси көрүнөт да. Ал эми балбан кыз Жуманазарованын эжеси Нурзахи Жуманазарова бул боюнча мындай деп жазды. Ыйман кийимде эмес, сакалда эмес, жүрөктө. Агай, дагы мындай ой пикирлер жаралып атат да интернетте. Айрымдар бул сизди диванда жатып алып өзүн айткан эксперт десе, дагы бирлери азамат мындай нерсени айтканга дагы дух керек деп колдогондор да болуп атат. Анан сиз негизи эле ушул ойду айтарда кандай ойдо болдуңуз эле? Тепкиге калам дедиңиз беле же мактоого арзыйм деп ойлодуңуз беле? Ушул ойду жасардан мурун. Эч нерсе жөнүндө ойлогон эмес. Мен кадимки эле, мен дайым эле көп жазам да интернеттерде. Көп өзүм пикирим. Анан бул жерде насихат катары эле мындан көрөкчө үй бүлө кура албасын деп. Ал мен нападать этип ушунчалык деңгээлде жазалып берет, башка деген ойлогон эмес. Ушундай болот деген даже ой жок болчу да. Мындай мени атым чыксын же башка. Мен анткени мен антип чыгарбайм. Мен 30 жылдан бери чыгып жүрүм да. Телевидениелерде, интернетте мен 30 жылдай болуп калды чыгып жүргөнүм. Мен эч качан жанагындай атайлап атымды чыгарыш үчүн эмес, мен өзүмдүн пикиримди билдириш үчүн чыгарам да дейм. Чынында мен айткан сөздө эч кандай нерсе жок. Мен мисалы кыздардын убагы кетип калбасын, үй бүлө кура алсын деген эле сөз болчу да башында.
ошондо спорт менен жүрө бербеш, турмушка чыгып балалуу болсун деген пикирде карманат экенсиз. экенсиз. Медаль бүттү, эртең эле калат. Сен мисалы жашың өткөндө калат. Болду. Мисалы мына азыр мына чемпионат мере бүттү. Эч ким даже тозуп алган жок. А инвалид болуп калсын, Кудай сактасын. Бул чынында мына күрөш аябай травматичный вид спорта. Ошо жанагындай случайно туура эмес түшүп калса, жамбаш сынып калса, бүттү инвалид болуп калат. Анан кимге керек? Ким карайт? Же ата-энесинин шору, аны картайган ата-энеси да картайып кетет да, көтөрө албайт. Ошон үчүн ойлонуш керек. Биздин спорт эмес. Мисалы мен бир жагынан, экинчиден мисалы мусулман дүйнөсү жок бу жерде. Кана өзбектердин катышканы, кана тажиктердин катышканы, кана Азербайжандардын, ушу кыздардын. Бизде кыздар жок, түрктөрдүн эч кимиз жок, бир эле кыргыз кыздар болот да. Аны биз ошондой ойлонуш керек. Биз мисалы мындай да, биз өзүбүздүн менталитет, өзүбүздүн улуттук ордубузду да караш керек бул жерден. Азыр мындай болуп атпайбы, агай? Кыргызстан ошо өзүнүн күрөш боюнча мыкты экенин дүйнөлүк олимпиадада дагы, жакында дүйнө чемпионатында дагы бергилешти. Кыргыз күрөшү өнүгүп жаткан. Анан айрымдар бул күрөштөгү жеңиштерди улуттук майрам катары да кабыл алышып, площадьта, аянтта бергилешип жатат. Тыныбекова Айсулу. Кыргыз Республикасынын эл аралык деңгээлдеги спортчу эри Медет кызы Айпери. Биздин сыймыгыбыз Мээрим Жуманазарова. Негизи эле ушул кыргыз кыздарынын ушул күрөштө жеңиш алып келгенинде сиз сыймыктанасызбы же кандай пикирде болосуз? Биздин кыздар жеңиш алып келсе. Мен сыймыктанбайм. Мен айттым го жанагындай, чында кыргызда салтында аялдардын күрөшүн, ана катын күрөштө күлдүрүш үчүн, элдерди күлдүрүш үчүн гана кээде күрөштүрүп койсо, кемпир күрөш, катын күрөш деп, анан кыздардын күрөштүргөн эмес. Жана картайган аялдарды жана эме үчүн, кичине күлүш үчүн эле кээде күрөштүрүп койсо да, мындай символический. Бирок болгон эмес. Чынында биз аялдарыбыздын күчү менен сыймыктанган, бул мындай айтканда туура эмес бул. Аялдын күчтүүлүгү менен сыймыктанбайт. Аялдын даже сулуулугу менен да мактанбаш керек. Аялдык касиеттери, мына энелик, мээримдүүлүк, жанагындай доброта деп коебуз орусча. Ошондой бир сыпаттары болсо, кайненесин жакшы караган, өзүнүн балдарын жакшы караган, жакшы тарбиялаган, үйүн жакшы кармаган, мына ошондой сыпаттар менен мактанса, мен макулмун. Анан жанагындай күч менен эме мактанганын мен туура көрбөйм. Мисалы мына Жаңыл мырза деп атпайбы? Жаңыл мырза, Сайкал деп атпайбы? Булар туура эмес образец чынында. Бул образец болбойт булар. Мисалы мына Жаңыл мырза 33 жашында күйөөгө чыгып, анан кийин бир бала төрөгөндөн кийин качып, анан күйөөүн өлтүрүп, баласын өлтүрүп койгон. Жаңыл мырза бул образец эмес. Сайкал болсо күйөөгө чыкпай каяка жок болуп кетти, белгисиз. Күйөөгө чыкпай өтүп кетти да. Бул образец эмес бизге. Биздин образец кыздар жакшынакай үй бүлө куруп, жакшынакай очор бачар көбөйүп жашаш керек. Күрөшкө чыкканда бир гана кыздар эле эмес, эркек балдар деле ошондой жанагындай күрөшкө кийүүчү атайын трико деп коет го, ошондойлор кийип чыгып атпайбы? Эркек балдар кирип чыкканда кандай карайсыз? Эркектерки деле туурабы же кийип чыккан? Мисалы мына кийим боюнча, кийим өзү денени жабыш үчүн да. Мен айтмакмын, муну обу жок жылаңачтануу деп. Чынында бул мазактоо, бул спорт, анан искусство менен жамынып алып, буну атайын ушундай обу жок жылаңачтоо деп. Булар айтат да, бизге мешет этет экен деп. Эч мешет этпейт. Мисалы мен деле 10 жыл самбо менен күрөшкөм. Кимоно кийишибиз да, кимоно. Чоң, калың шым. Чоң, өзүңөн кенен эме куртка жана кимоно. Ошо менен күрөшкөм. Мисалы япондордун бүт жанагы кунг-фу, дзюдо, самбо бүт бир эле калың чоң эле. Мисалы кыргыз күрөштө эле. Кыргыз күрөштө кайерде жылаңачтанат? Жок жылаңачтануу.
Бул оо жок, бул оо жок. Ошондо эркек балдардын деле кыздардын деле трико кийип коомчулуктун астына чыгышына каршы экенсиз да? Мен эми чынында эркектикинде анча эметкен жок, белгилем жок. Чынында мына кыздардын денеси жылаңачтуу бул аябай туура эмес. Мисалы бизде шариатта кыздын бети, колунан башкасын эч ким көрбөш керек. Өз негизи айттым го, кыз киши убактысын өткөрбөй, тез көйгө чыксын. Бул менин аксакалдык насихатым. Любой эле ата-эне өзүнүн кызын тезирээк үй бүлө куруп алса экен дейт. Анткени мисалы эркек балага үйлөнө берет качан болсо. Кыз кишини жаш өткөндөн кийин өтө кыйын турмушка бериш. Мына азыр көп кыздарыбыз 30-40ка чыгып үй бүлө кура албай калды. Аял болгондон кийин, мисалы аял деген мээримдүү, сезимтал, мындай мүнөзү жумшак, жакшынакай мүнөзү. Сулууланган, өзүн таптаза кармаган, ушундай аял болуш керек. Эгер жанагындай май жытанган, жанагындай чоң КамАЗ айдаган, трактор айдаган аял эмес, шахтада иштеген, өмүрүн ташлаган аял эмес, жакшынакай, таптаза болуп, ушу бала баккан аял мына ушул эң жакшы стандарт. Анан ошо мен ошону кааламакмын бәріне. Кыргыздын кыз келиндер күрөшүндө төбөсү көрүнгөн Айсулуу, Мээрим, Айпери аттуу кыздарды ушул күнү тарбиялап, машыктырып, дүйнөгө тааныткан машыктыруучу Нурбек Изабеков биз ага байланышып, Чотоновдун сыны тууралуу кандай комментарий бере аласыз деп сурап, мындайча жооп ала алдык. Алган тарбиясына, деңгээлине жараша ой жүгүртүү менен алек болот. Ошо ажыкебиз дагы өзү ошол диний кызматкер болгондуктан ал дагы өзүнүн баягы дин жагына жараша айтып атса керек. Бирок деген менен биз Кыргызстан биз өз алдынча мамлекетпиз. Биздин Кыргызстан дүйнөдө ошол демократиялык мамлекет катары баягы белгилүү. Экинчиден ошол Кыргызстанда ошол эркектер менен аялдардын ортосунда тең укуктуулук, гендерлик саясат bizde ошол демократия негизинде баягы мамлекет катары биз белгилүүбүз. Андан тышкары биз ошол эл аралык күрөш федерациясынан ошондой требованиялардын негизинде bizde ошол аялдар күрөшү ачылып, аялдар күрөшү ошол олимпиадалык спорттун түрлөрүнө киргендиктен ошол олимпиадалык спорттун түрлөрү боюнча ошо күрөштүн эрежелери бар. Ошол жерде спортсмен кандай кийимде болуш керек, кандай эрежелер менен чыгыш керек. Ошонун негизинде гана биздин кыздарыбыз дагы ошол эрежени сактоого милдеттүү жана ошол олимпиада оюндарында, дүйнөлүк чемпионаттарда ошол бизге коюлган эрежелер боюнча гана биз ошол спорттун түрлөрү боюнча биз катыша алабыз. Ошол эле Айсулуу, Айпери, Мээрим дагы ошол эрежелерди сактап, ошол эл аралык милдеттемелерди сактап, ошонун негизинде катышканга укугу бар. Негизинен айтканда ошо Өзбек Ажи Чотоновдун бул пикирине сиздер кандай кабыл алдыңыздар мындай? Эми бизден ошол Өзбек Ажынын ал жеке пикири, ал дегени менен бизден ошол эле Кыргызстанда жашаган башка элдерибиз, ата-уулдарыбыз бизди ар дайым колдоп келет. Өзүңүздөр билесиздер, Кыргызстандын дээрлик баягы бардык региондорун алсак дагы бизди ар тараптуу колдоп келишет. Ал эми Өзбек Ажынын өзүнүн жеке ою, ал ошол бизде ошол дин жагынан дагы ошол ислам динин кабыл алган биздин ата-уулдарыбыз, мекендештерибиз бар. Алардын да өзүнүн ойлорун айткан чыгар. Биз ага андай эле капа болбойбуз деген менен биз демократиялык мамлекетпиз. Ошол өзүбүздүн алган тарбиябызга, өзүбүздүн деңгээлибизге жараша биз ой жүгүртөбүз.